Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Оштун Жапалак айылдык аймагындагы Соколоктон, тактап айтканда, туугандар, ушул Иматали аканын уулу Келдибектен. Бүгүнкү чыгарылышта айтымына караганда, улагы таамай ат чыгат экен. Сиздер менен чогуу биргеликте аттын баасын, маалыматын чогуу билебиз. Эгерде ат жакса, баалашып, соодалашып көрсөңүздөр болот, туугандар. Быйылкы жылга, сезонго ылайык улагы таамай ат алдыңыздарда бир Жоон жолбусунан келген тору кашка сатууга чыгып турат. Анда Келдибектен мен бир толук маалыматты алып баштайын. Келдибек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчпы? Атты сатууга чыгардың. Анда көрүшүп коелу. Ден соолук жакшыбы, тынчпы? Тору кашка биринчи эле аттын жашы тууралуу сүйлөшөлү, а? Жашы, аттын жашы 2 асый, 5 жашар. 2 асый, 5 жашар, а? Породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы эч ким билбейт. Мен деле бирөөлөрдөн алганмын. Узак болду уже алганымачы. Местный жылкы. Местный жылкы. Местный жылкы. Привозной эмес, местный. Ошондо ушул жерде туулуп чоңойгон жылкы экен да ушунда? Ушул жерде туулуп чоңойгон жылкы. Улагы кандай болду эми, улагы? Улагы жакшы. Улагы таамай. Жакшы, таамай. Тарбияны өзүң бердиңби? Тарбияны өзүм бердим. Геласы бар. Келеси бар. Аягы аябай жеңил. Өтө жеңил. Аягы курч. Аягы курч. Бир ушул жерде буроолорун бир атты сынасак, кандай болот, а? Болот. Сууту келип калганбы? Сууту келип калган. Ооба, бир буроолорун көрөлү, а? Оңго, солго, мына. Жок. Машалла, мына аттын буроолору өзгөчө экен чындыгында. Жакса, сөзсүз түрдө соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор, мына. Машалла, машалла, мына. Кирип чыгыштары баары жакшыбы? Жакшы. Баары жакшы. Жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүрөгү ток. Ток, кайтпайт. Кайтпайт. Жүрөгү ток, улагы бар, Улагы үйүрү там. бар. Үйүрү да бар. Үйүрү дагы бар. Мына жака түз айдачы, неме, бир аркасын көрөлү. Чатаяктын кеңдиги, достор, мына. Көрсөңүздөр болот. Болду, кайтара бер. Келебек, аттын бою канча чыгат, бийиктиги? Бою 1,70ке жакын. 1,70ке жакын чыгып калат, а? 70ке жакын, а. Машалла, бийик. Жал оң жака жатат экен да эми. Секин секин. Кудай буюрса. Оң жака жатат. Машалла, 1,70 керегинде. Аябай выносливый ат. Себеби менде бээ көп. Бээлерди жоготуп жүрүп 5 күн издедим, тынымсыз. Бир талыккан жок. Келдибек, мен буга чейин эми азыр атты алып чыкканда көрдүм да. Мен деле атты сындап, кээде мындай тамаша кылам көп. Аттын жооштугу аябай жоош экен да. Бир далилдеп түшүп аттан, кандай дейсиң? Кармап нетип Ат өтө жоош. Жооштугу алган адам дагы буюрса, любой жерде эле мындай коюп, эки жагын кармалап, а? Өтө жоош. Аркасында 100% жүрдүң да мындай Ооба. жанындачы. 100%. Пайпак байлатат, жоош, куйруктарын кашылатат мына. Аяктарына чейин кармалатат. Жоош экен. Төрт казык тазабы? Төрт казыгы таптаза. Таза, а? Таптаза. Таза жаныбар. Буту, колу таза. Жеби ичиши жакшы. Баары жакшы. Бир чуркатып көрсөтсөк, кандай болот? Болот. Болот, а? Болот. Мына улагы таамай ат, туугандар. Буга чейин 20-20 табуродо ушул данчак аттардын белгилүү аттары ушул жерден чыгып келген, ушул Иматали аканын короосунан. Бүгүнкү чыгарылышта бир улагы таамай тору кашка. Келдибек, мындай кандайынан кое бересиң? Ушу ылдыйдан бир үстүгө бир кое берип кое бер, а? Хорошо. Ооба. Мына, достор. Я. Машалла, мына. Аттын чуркашы. Кетти мына. Жер бир аз тайгагыраак, достор. Ооба, көп чабыштын кереги жок. Аха, болду, болду, болду. Өтө ылдый, фаркы жок экен буга, а? Я. Өтө ылдыйга ылгыбайт экен дейм. Ылдыйга разница жок. Бирдей кетет. Аха, көкүрөктүн кеңдиги, достор, мына келе жаткан көрдүңүздөрбү? Көкүрөк чындыгында кең экен. Болду, болду, болду. Болду. Эме, Келдибек, аттын баасын бир келиштирип айт. Аттын баасын Улагына жооп, а? Жок. Любой улакта сынаса болот. Сынаса болот. Ооба, баасын айтып келиштирип, канча дейбиз? Аттын баасы жакын эле миллион. А, миллион, 1 миллион. 1 миллион сомго. Долларга чагабыз, достор, экран бетине жайгаштырабыз. Айтылган баасынан кеми болот? Эми түшүп берем бир аз. Түшүп беребиз. А, жакшы. Доставка уюштурулат коңшу өлкөлөрдөн алган болсо? Коңшу өлкөлөргө доставка мен постоянно организовать этип жүрөм. Ал жагынан проблема жок. Проблема жок. А, жакшы, Келдибек, анда соодаңы берсин, бир жакшы клиенттер келсин. Достор, атты көрүңүздөр, сындаңыздар, таза кандуу, туугандар, улагы таамаят экен. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.